Салмастарбы, НТС телеканалының түз эфиринде жаңылықтардың күндізгі шығарылышы студияда Мирзат Муканов қызмат қылам. Кыргыз эли эл артисти Жамал Сейдахматов менен коштошууда. Кино жана театр жылдызын акыркы сапарга узатуу зыйнаты Абдылас Малдыбаев атындагы опера жана балет театрында өттү. Тажыяга президенттик жана өкмөттүк аппараттын кызматкерлери, бир катар мамлекеттик органдардын жетекчилери, маданият ишмерлери, маркумдун жакындары жана саналаштар катышты. Жамал Сейдахматованын сөөгүн жерге берүү үчүн Бишкектеги аларча көрүстөнүн алып кетишти. Кыргыз эл артисти Токтогул атындагы мамлекеттик сыйлыктын лауреаты, залкар актриса Жамал Сейдахматова узакка созулган оордан улам кечээ таңга жугуп көз жумган. Ал 18 жашынан тартып өмүрүнүн соңку жылдарына чейин сахнада жана тасмада көптөгөн ролдорду ойноп, ар кандай образдарды жараткан. Кино жаатында жемиштүү эмгектенген Жамал Сейдахматова «Караш-караш окуясы», «Улан», «Ак эл бирстин тукуму», «Акбаранын көз жашы», «Курманжан датка» сыяктуу бир катар тасмаларда каармандардын кулук мүнөзүн көрүүчүлөргө ачып берип, жүрөгүнөн түнөк тапкан. Театрынын сахна ордосунун сапары. Бул улуу сапар кыргыз журтунун гана тарыхында эмес, ордос элдеринде болуп, түбөлүккө жашап кала берет. Сейдахматова эжебиз кыргыз театрынын жүзү эле. Кош болуңуз. Кумтөр боюнча депутаттык комиссия түзүлдү. Сунуш Республика Атажурт фракциясынын жетекчиси Жыргалбек Турускулов тарабынан түшүп, аны эл өкүлдөрү дээрлик бир ооздон колдошту. Комиссияга ар бир фракциядан бирден депутат кирди. Алар Акылбек Жапаров, Үмүтали Кыдыралиев, Эрмамат Тагаев, Кануэ Гиманалиев, Мирлан Бакиров. Жыргалбек Турускулов жаратылыш ресурстарын сарамжалдуу пайдалануу, курчап турган чөйрөнү коргоо, өндүрүш коопсуздугу менен элдин социалдык экономикалык абалын жакшыртууга байланыштуу Кумтөр алтын кенин иштетүү боюнча жабык акционердик коомунун ишмердүүлүгүн текшерүү комиссиясын түзүү зарыл экенин негиз катары келтирди. Маалымат катары айта кетсек, Кумтөргө байланыштуу буга чейин дагы жогорку кеңеш тарабынан депутаттык комиссиялар түзүлгөн. Буга чейин мына 16 000 гектар жер берилип кетти деп какшап можудан кыйкырып атсак дагы эч ким укпай ошол боюнча өкмөт 16 000 гектар жерди берген. Андан тышкары мынакей комиссиянын жыйынтыктары чыгып мөңгүлөрдү талкалап атат деп комиссиянын жыйынтыгы менен канча миллиондогон долларларды штрафтар салынса анын баарын жабылып калган. Ушул нерселердин баарын көтөрүп чыгыш үчүн туура комиссия түзүлүш керек. Бирок кыска мөөнөттүн ичинде ушул комиссия аягына чейин чыга алабы? Дагы азыр президент мисалы үчүн өкмөттөн кошуп берсе алардын чыгарган жыйынтыктары менен аягына чыгабы? Ушул нерсени карашыбыз керек да. Негизи парламенттик комиссиянын түзүлүп аткан туура нерсе. 12-нчи жылы государственная комиссия түзүлгөн экен. Андан мурун Садыр Нургажоев жетектеген парламенттик комиссия түзүлгөн экен. 366 барак 50 том чогулган экен. Мындан тышкары государственная комиссиянын бүт чечимдеринин баары турат. Ошолор эмне үчүн аткарылбай атат? Ошону бир карап коюшубуз керек да биз. Эмне үчүн биз мына фискалдык комитеттен 5 жылдан бери өкмөткө тапшырма беребиз, алтындын баасы кескин түрдө өстү. Мына 1200 доллар болгондо комитет фискальный тапшырма берген биз атайын. Сверхдоходко салык киргизгиле. 8 жылдан бери укмаксаң көрмөксөн баары тең да. Мына ошо центрдин составында эле Оксут деген месторождение бар Турцияда. Сверхдоходу деп бөлөк салыктардан тышкары ушул эле центри 25% салыкты эме налог киргизип койгон 1200 доллардан өткөн баасына. Бул эмне үчүн бул компания аяктан төлөйт, кыргыз жерине келгенде төлөбөйт? Мына ушулардын баарын тактаганга мүмкүнчүлүк бар азыр. Дженго деген кайманы аты менен белгилүү Кадыр Досоновго карата дагы бир кылмыш иши козголду. Ага карата кылмыштуу жол менен алынган кирешелерди адалдоо менен сотко чейин көндүрүш иши башталды. УКМК тараткан маалыматка таянсак, буга чейин эч жерде иштебеген жана бизнес менен алектенбеген бир нече жолу соттолгон Кадыр Досоновдун жакын туугандарына жана башка адамдарга катталган ар кандай класстагы 19 унаасы, 15 турак жайы жана 35 жер тилкеси аныкталган. Ошондой эле анын айрым курулуш компанияларын каржылап жүргөнү белгилүү болду.
Атайын кызмат тарабынан учурда тергөө иштери жүрүп жатат. 11 февралда улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетинен уюшкан кылмыштуу топторго каршы күрөшүү боюнча атайын операциясынын жыйынтыгында өлкөнүн түштүк аймагын көзөмөлдөгөн Крим Төөл Кадыр Досонов колго түшүрүлгөнүн УКМКдан кабарлашкан. Ал Ош шаарынан кармалып Бишкекке алып келинип, атайын кызматтын убактылуу кармоочу жайына киргизилген. Бишкекте пара алып жаткан тергөөчү кармалды. Ал Ленин райондук ички иштер башкармалыгынын кызматкери экени белгилүү болду. Экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүү кызматы берген маалымат боюнча, аларга бир жаран арыз менен кайрылып, маселени оңунан чечип берүү үчүн акча талап кылганын билдирип, агарата чара көрүүнү өтүнгөн. Бу айланышты Финполиция Бишкек шаардык милициясынын ички иликтөө кызматы менен биргеликте операция жүргүзүп, тергөөчүнү иш бөлмөсүндө пара алып жаткан жеринен кармаган. Мекеме тараткан видеодо милиция кызматкеринин 1000 сомдук акчаны санап жатканын көрүүгө болот. Бирок колго түшөрдө акчаны жерге ыргытып жиберген. 1-май райондук соту кылмышка шектелип жаткан тергөөчүнүн баш коргоо чарасын тандап, 2 айга камакка алуу чечимин кабыл алды. Ал номер 1 тергөө абагына киргизилди. Учурда тергөө иштери уланып жатканы айтылды. Ого катышуу ниетин билдирген партиялардын саны 10го жетти. Алар Улуу Журт, Бүтүн Кыргызстан, Эмгек, Ата Мекен, Легалайз, Ыйман Нуру, Жашылдар, Патриот, Социал-демократтар жана Кыргызстандын Элдик Демократиялык партиясы. Бул тууралуу аймактык шайлоо комиссиясынын төрагасы Кайрат Маматов билдирди. Белгилүү болгондой, Бишкек шаардык кеңеши 45 мандаттан турат. Саясий өнүктүккө катышып, утуп чыккан эл өкүлдөрү 4 жыл иштейт. Азыркы чакырылыш 2016 жылдын 11 декабрында шайланып келген. Анда шайлоого 14 партия катышкан. Кыргызстандын мусулмандар дин башкармалыгынын жетекчилигине талапкерлерди каттоо башталды. Муфтий болууну каалагандар 17 мартка чейин документин тапшырышы керек. Бул боюнча каттоо жана аттестациялык комиссия түзүлүп, токтом менен бекитилди. Ага ылайык 5 апрелде Кыргызстан мусулмандарынын 7 курултайы өтөт. Өткөн аптада УКМК муфтияттагы мыйзамсыз финансылык иштерге шектүү катары эсепчиси кармалганын белгилүү. Көп узабай Максат Ажы Токтомушов дагы кылмышка шектүү катары камакка алынган. 12 февралда Бишкектин 1-май райондук соту экс муфтийди өлкөдөн чыкпоо тууралуу тилгат менен бошоткон. Сиздер жаңылыктар менен тааныштыңыздар. Ушул жана башка маалыматтар НТС Чекит Кейджи сайтына дагы жарыяланат. Саламатта туруңуздар. We'll be right back.